Саламатсыздар ба, урматтуу айымдар. Бүгүн видео ушундай сумка жасайбыз. Мына кирмес айман мен керип алдым. Көйнөктүн баягы жүндөн жасалган көйнөк. Ошонун жеңдери бар болчу, бир-бирине кошуп, курак кылып кошуп туруп, анан кийин мына керип, ийне менен оймо чиймелер сайып атам. Оймо чиймелерди мен ар кандай кылып сайып атам да. Берде болсо мен сол кол менен кантип иштегенин көргөзүп берип атам. Сол кол менен мен жипти кармайм, оң кол менен ийнени кармап туруп, анан кийин ушинтип саябыз. Негизи ушу керме сайманын жүндөн жасалган кездемеге сайган абдан жеңил дагы, көрүнүшү дагы, күлдөрү да жакшы, оймо чиймелери жакшы түшөт. Мен бирде атайлап бир башкача оймо чийме кылайын дедим. Анткени бул сумканын өзүнүн көрүнүшүн башкача кылайын деп, сүрөттөрүн өзгөчө кылайын деп сайдым да. Азыр мен ушу ийне менен, керме сайман ийнеси менен сайып атам. Бир-бирине жиптерди, эми оюмдарды бир-бирине үстүнөн да сайып атам. Бир-бирине кошуп атам, жиптердин калыңдыгын ар кандай кылатын. Кээ бир жукарак жиптерди эки кабат кылып сайып, саймасын сайып эметип атам да. Мына көрүп коюңуздар, жакынраак сиздерге көргөзүп атам көрүнүшүн, сүрөттүн, ошо саймалардын бир башкача сүрөттөрүн көргөзүп берейин деп эмтип атам. Бул сайманын үстүнөн дагы сайып атам. Бекемирээк болсун сумкаларыбыз, биздин көрүнүшү да жакшынакай болсун деп эмтип атам да, көргөзүп берип атам. Эч бир мындай бир тартынбай ушундай сумкалар жасайм десеңиздер, эч бир тартынбаңыздар. Бул фантазиянын аябай экенин кое бериңиздер дагы. Сайманды сайып, ушул керме сайманы жаңы үйрөнгөндөргө ушул аябай ылайыктуу да. Мына бүт мен бүтүрүп алдым, кездемени дайындадым азыр. Бул көйнөк болгондон кийин мунун кийиси өтө кирген жок. Мен азыр муну аябай сумкага ылайыктап киргиземин. Сулаймын, самындаймын, жии да кирет, кийиси да кирет. Адам сонун көрүнүштөрү болот. Мынакей азыр дайындап, сулап, самын суу менен сулайсыздар, ызыгыраак кылып эле. Эми баягы кырларын, мынакей мен көргөзүп атам, кырларын сетканын ичинен, сетканын дагы эми бири бирине кошуп, ушу саймасын дагы киргизип, эми кийиси аябай катуу болуш керек да. Мен эми бул көйнөктүн эки жеңи болгонунда анан бири бирине кошуп туруп баягы саймасын сайдым да. Эми болсо мунун өзүнүн баягы көлөмү аябай кирди. Анткени мен труба менен айландырдым, ич жагын, сырт жагын, кырларын столдун үстүнө ушинтип чаптым. Ушундай кылып баягы эмеге ылайыктадым да. Эми жакшынакай болуп кирсин деп эметтим. Мынакей мондай шаблонду кыркып алдым, 30 сантиметр, көрөсүзбү, узундугу 30 сантиметр. Эми ушундай менин жана кийисимен, сайган кийисимен экөө болду. Мен ак кийисти алдым, менде ак кийис бар болчу, ушул ак кийисти алдым дагы. Эми үч ушундай баягы курактан сумка жасайбыз. Мен майдалаган жокмун, үч чоң. Муну майдаласа да болот, бирок мен майдалаган жокмун. Сүрөттөрү жакшынакай болсун деп керме сайманы мен кырктым. Өтө эметкен жокмун, сүрөтүн мындай бузган жокмун. Мынакей эми ал үчөөн эметтим. Эми калдыктарынан ручка жасайбыз. Ошо сайылган кийистин калдыгынан биз ручка жасайбыз. Мен ар жагында уже бычып койдум. Бири бирине кошуп ээлеп, анан кийин ийне менен тигиңиздер болушунча размерин. Ручканын размерин мен узунураак эле кылдым. Узун көйнөк менен кийип туруп, анан сумканы колуңуздарга кырмасаңыздар абдан кооз дагы аябай сонун көрүнөт. Мен азыр мынагы клейвый материал менен клейлеп атам, бирок кийин тигип бүткөндөн кийин мен клейвый материалдардын баарын алып салдым.
сумкам бірте қатырақ көрінді да. Алғандан кейін сумкам дизайнер жақсы кіргеннен кейін мен сумкам формасы да жақсы қайлы болды. Бірақ клеевый материал алсаңыздар жұқарағын алыш керек. Мен де қалыңырағын алып қалдайып қалды сумкам. Анан бірте жұмшағырақ болсын деп мен алып салдым. Тегіп біткеннен кейін ақыры мен емді алып қойсам өзім сыйрып өле қалды да. Ечім етпеңіздер. Үшін нөйті қошыласыздар, анан кейін емесін сүретін байығы сумканың кіреберісін озын сумканың озын деп озын байқайсыздар. Тегіп бұл дайын емдесіздер. Емі екі ұштық ұжағы сумканың ручкасын тағыла тұрған жері. Мен нары тектім, бері тектім, ойлондым, ойлондым, анан ұшындай ручкасын берге бекітеткен деп тұрып, анан кейін жашына қалып тұрып түздеп қойдым. Ұңдып қойдым да, бірақ үшеуін азыр біріп тұр оласы. Біріп тұрып, анан ұшы жерден мен байқайбыз. Сумканың ручкасын елген жері ұштық ұйбы, құрақтың ұштық ұйжағына тағылатты. Ичіне мен подкладочный материалды аттектім, мен бұрын үстірді, мен үшіндіп, ұштық ұйжағы өйді жақы қарап қалды. Сумканың ичіне мен подкладочный материалды тектім, ұшында елі, үш құрақты құрауыл өлі, машинкаға тек қойыстар да, ичіне салып, бір-біріне қошып қойыстар, ұшында сон болды. Науш жерді байқ қатыстар бұл, сумка бірке қалдайып тұрып. Мен абдан қатту, гейстайывай қатту кергізкем. Анан кейін менің саймамдағы айыва жақшы керді. Сумканың ручкасын азыр мен дайындап қойдым. Ичіне қошомын, подкладочный материалын қоздып, ичіне кіргізіп қошомын. Анан кейін сумка жақшына қай болып қалады. Мен үйтіктіп сумканы жұмшаралы деп айывай аракет қылдым. Бірок анан кейін мен түшіндім, бұл бойды екен. Гейс өзі айывай соның емені берді да, қалыңдығын берді. Бірок қаласаңыздар, мұндай варианттағы айывай жақшы екен. Бұл қонды клеевый материалын жұқарағын алыңыздар. Қалыңын албағыңыздар, қалыңы біркемдай ет қойды. Бірок сумканы жуып, еміткенен кеде клеевый материалдар жұмшарат, крахмалы кеткенде. Бірок мен азыр алып салым. Алып тұрғанын бүт дайындап, күшіндіп өмет қойдым да, үтіктіп, ар бір емесін. Мен қолғы тіктім. Қолғы тіккенде өзгөчө болды. Мына ручканы көрүңүздөр, мен темирлерин подкладочный материал менен кошо ичинен тиккен. Эми болсо мына мынтип деп кошуп койдум. Ушундай магазинден темирлерин алып алсаңыздар болот. Сумка жашынакка ручкасы двойной болду. Коз да айыбы коз. Эми ушуну колго сайдыңбы деп айыбай таң калып сурагандар болду. Эми тойго көтөрүп бардым деп мактанып коеюн. Сумка айыбай жакшы эжекелейт. Ушул көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Ушундай сумкаларды мени менен кошо жазаңыздар. Менин каналымда бирге болуп лайк басып комментарий жазыңыздар. Мына ручкасын адамда узун кылсаңыздар болот. Бир кабат көтөрөм десеңиздер узарат. Бирок мен ондай эки кабат кылып көтөрдүм да. Мени поддержка кылып мен менен бирге болуңуздар эчекелер. Абдан сонун кооз сумка болду.